Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, кадырлуу кыргызстандыктар, арыбаңыздар, Рамазан айы куту болсун, кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Урматтуу туугандар, биринчиден, мына жогорку видеолорду толугу менен көрсөңүздөр, түшүнөсүздөр. Мындан 15 жыл алдыңкы пленкалар операция болуп, темир коюлуп, кайра алынган. Ушул докторлор заключениялары. Экинчи группа чыккан кагаздар. Бул качан болуп калды экен? 5 жыл, 6 жыл болуп калды да бул. Ассаламу алейкум, Медер, жалпы эл. Биз ушу «Ак ниет» аманат фондуна кайрылып, жалпы элден каражат маселебиз чогулуп, азыркы учурда Новосибирде жамбашка протез койдуруп, жалпы элге ыраазычылыгымды айтып кетем. Алла ыраазы болсун, туткан орозоңуздар кабыл болсун. Чоң рахмат жалпы элимден, кыргыз элимден. Медер, сага дагы рахмат. Урматтуу туугандар, урматтуу мекендештер, мына буюрса, ушу Рамазан айынын башында сиздердин колдооңуздар менен ушул Азамат бир тууганыбыз Новосибирге барып, ушул жамбаш сөөктөрү чирип бараткан сөөгүн алмаштырып, протез койдуруп, мына операциясы ийгиликтүү аяктап, операциядан чыгып, баарыңыздарга ыраазычылыгын айтып аткан учуру. Албетте, баарыңыздарга Алла ыраазы болгон болсун. Анан бир бутуна азыр протез коюлду, экинчи бутуна буюрса, 2-3 айдан кийин коюла турган болду. Чындыгында, баягындай кичинекей болсо дагы мээнеттин ийгилигин көргөндө бир башкача сезимдер, башкача сүйүнүчтөр болот. Азамат бир тууганыбыз мен менен мен курактуу экен, эки үч баланын атасы. Эми элестетиңиздер, адамдын жан дүйнөсүндөгү сөөк чирип, курап бараткан бир тууганыбыздын өмүрүнө себепкер болдуңуздар. Баарыңыздарга чоң рахмат. Дагы да ушундай жакшылыктарда жарыша бериңиздер, жакшы инсандардын катарын толуктай бериңиздер. Ассалам алейкум.